Gel güzel aga bu. Et nan var, ıstık nan. Piyaz nan var, öpke var, kalates çuçuk var. Ош шаарындагына орозо учурунда орун алган базар азыр кызуу соода өстүндө. Өзгөчөлүгү орозо айында гана түрдүү даамдарды сатып алып чыккандыгында. Кезегинде бирин серин гана адам саналуу азыктарды алып чыкса, азыр көбөйүп отуруп мында 100дөй жаран соода алып калат. Мында улуттук тамагаштан тарта салаттын түрлөрү бар. Баалары да капчыкка ылайыктуу. Анткени элдер арзан деп агылып келишет. Анан да мында жасалган тамагаштар үй шартында даярдалып даамдуу экенин баркташат. Өзгөчөлүктөр эми свежий го. Ошого да. Ордунан пиширген. Ордунан пиширгандар. Мына бүт ордунан пишип атпайбы? Балык, токтор. Мен бардык эле нерсе көбүнчө свежий кылып ушул жерде эле эл көзүнөр берип атышат го дейм. Ошого көпчүлүгү анын чем башка жактан караганда арзаныраак болушу мүмкүн деп ойлойм. Ифтар базар деп аталып кече жакында эле пайда болуп калган эмес. Алды 20 жылдан бери соода кылып жүргөнүн айтышат. Катарга тизилген сатуучулардын ичинде Диля Ганиева да бар. Ал балдары менен биргеликте тоок жана балыктарды жеринде бышырса, ал эми башка даамдарды үй шартында колго жасап, 20 жылдан бери сатууга алып чыгат. Жасалган азыктар жаңы жасалгандыктан, кардарлар бир гана Ошто эмес, алыскы район жана Бишкек шаарына чейин суратып алдырышат. Өзгөрүштөрү көп, жаңылыктар кирет, жылдан жылга көп. Анан эл да ыраазы болуп алып кетет, кандан каяктан бияка келгенде соода өзгөндөн эле келет, Бишкектен чалышат, Ноокаттан келет экен, аравандан чыгат. Жакшына эл да ыраазы болуп алып кетишет соода кылып. Алып чыккан тамагаштар ооз ачар алдында эле сатылып бүтөт. Кайра эртеси жаңы тамактарды даярдашат. Айрымдары жеринде тандырдан чыккан самса, тоок эттерин ысык алып чыгышат. Бир жылда бир ай гана иштеген базарга быйыл 23 жыл толду. Ифтар базарда кардарлардын саны үзүлбөйт. Мында Ош шаарынан гана эмес, өлкө аймактарынан да келгендер бар. Орозо айы аяктаганга чейин күн сайын кечки саат 3:00 баштап, ооз ачарга чейин соода болот. Толубай Бурканбеков, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.